Assalamu алейкум, урматтуу мекендештер. Талас шаарынан 12 сотық участокта жайгашкан, ичинде бардык шарты менен ушул чоң там сатыкка коюлуп атат. Дарегине көңүл буруңуздар. Кара койчу 171, мурдагы аты Лесная 171. Ориентир боюнча мынакей туугандар, Токтогул көчө менен Токой жакка түшүп келип эле 3-чү көчөдөн Кара койчу көчөгө күн чыгыш жакка жүрүп келгенде сол жак бетте 171 үйдү көрө аласыздар. Сырты ушундай пластик сайник менен капталган. Киргенде эле караңыздар туугандар, айлана чөйрөнүн баары роза гүлдөн отургузулган. Жол жак бетинде дагы роза гүлдөр. Жана караңыздар, бул жакта елкалар. Мына жакта да бунун жакшы жери туугандар, Токой жакта дагы тапчандары бар экен. Токой жээктен, таза абадан участогу чоң үй издеп жүргөндөр үчүн аябай ыңгайлуу. Анда эмесе мен үйдүн ичинен баштайын, андан кийин мына жактагы Токой жактагы тапчандарына тартып берем. Кирип келгенде эле эшиктин баары жакшынакай стяжкаланган. Навести менен түз барганда караңыздар, гараж менен үйдүн размери болжол менен 180 квадрат метр, кирпичтен дуалы. Мынакей караңыздар, бул жерлерине чейин навес кеткен. Бул жакта тооккана, отункана, очоккана бардык шарты бар. Бисмилла. Үйдүн ичине кирип атабыз. Түз киргенде душ, санузел, мынакей ичинде бардык шарттары жакшы. Бул эшиктен дагы сырттан кирсе болот. Прихожкадан киргенден кийин эле холл. Холлдон оң тарапка бул жакта дагы ушундай бир кухонный гарнитуру, кухня кылып да колдонсо болот экен. Ар жакта дагы бир кухнясы бар экен. Аны да тартып берем. Ушу өзүңүздөр көргөн ушул мебелдердин баары калат. Болгон ушул телевизорду алып кетебиз дейт. Анан бир холодильникти алып кетебиз дейт. Анан бир спальный гарнитурду алып кетебиз, калганын баары калат дейт. Андан кийин коридордон оң тарапка мынакей спальный бөлмө. Ушул өзүңүздөр көргөн ак чыкыган спальный гарнитур дагы калат. Потолоктордун баары короп болуп жасалган. Натяжной потолок, софиттер дагы орнотулган. Андан кийинки бөлмө сол тарапка балдардын уктоочу бөлмөсү. Мына үйдүн баары ремонту жакшы. Дубалдардын баары обойлонгон. Потологу гипсокартон. Андан кийин түз киргенде зал. Залдын чоңун караңыздар. Стол, стульчиктер калат. Ушул диванды алып кетебиз дейт. Андан кийин сол тарапка дагы бир спальный бөлмө. Бул спальный гарнитурду алып кетебиз дейт. Потолок гипсокартон, дубалдардын баары обойлонгон. Бул чоң тамда жалпы ушул холл менен 6 бөлмө болду. Түз киргенде бул жакта дагы бир кухонный бөлмө бар экен. Ушул эмеректер дагы калат дейт. Топкага бул жак эшик менен кирсе да болот. Сыртынан дагы от жакса болот. Ал жагына да чыгып тартып көргөзүп берейин. Мынакей топкага сырттан да кире турган эшик. 100 000 сомдук акылдуу печка орнотулган. Бир эле отту салып коесуздар, өзү регулировка кылып үйдү жылуу кармап турат. Анда эмесе Токой жак бетине өтөбүз туугандар. Кирип келгенде мына эшиктин алдындагы кооздугун караңыздар. Жакшы елкалар, роза гүлдөр, ушунчалык абрасы сонун көрүнөт. Бул жагында жайкы отура турган кухнясы, бул жагында очоккана. Бул жактан кирип жайкы временка кылып дагы колдонушат экен. Андан кийин бул жагында мынакей тоокканалары. 50 түпкө жакын алма отургузулган экен. Алмаларды караңыздар, мөмөлөп жакшы алат экен. Бул жакта отункана, көмүркана. Муну убагында семейный баня кылып иштеткенбиз дейт. Бирок тилекке каршы күйүп кетти дейт. Ким кааласа бунун дагы крышаларын жаап, ичин ремонттоп, ушундай жакшы семейный баня кылып дагы киреше тапса болот дейт. Андан да жакшы жери караңыздар. Бул жерден Токойду көздөй эшик чыгарып коюшкан экен. Ушул жерде кошуналар биригип, ушул жерге сонун тапчан орнотуп коюшкан экен. Жайын ушул жакта көлөкөлөп жатабыз дейт. Коноктосо дагы караңыздар, сонун природанын койнунда көлөкө, салкын, өтө сонун керемет жер экен туугандар. Токойдун жээгинен негизинде эле там издегендер көп. Токойдон билесиздер, тал-теректен абаны тазалап туруучу өзүнүн бир жумуш кызматтары бар. Таза абада үй издегендер болсо, анда эмесе баасына көңүл буруңуздар. Баасы $95 000 сурап жатышат. Варианттар болсо дагы карайбыз дейт. Өзүңүздөр дагы вариантыңыздарды
айтып көрөсүздөр. Участогу да 12 сотых. Видео лайк басып коюңуздар, видеону группаларга, досторго жөнөтүп коесуздар.